Издөө салабыз. Талас облусунун Бакай Ата районунда туулган Таласбаев Меделкан Мураталиевич 2015-жылы Москвага иштөө үчүн кеткен. Арадан 10 жыл өттү, ошондон бери байланышка чыккан эмес. Ал 1961-жылы 14-июнда төрөлгөн, быйыл 64 жашка чыкмак. Үй бүлөсү, балдары аны бүгүнкү күнгө чейин күтүп келет. Эгерде көргөн же кандайдыр бир маалыматыңыз болсо, экранда көрсөтүлгөн телефон номерлерге байланышсаңыз болот. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Силерден жардам сурайм. Талас областынын Бакай Ата районунун Талас тургуну болом. Таласбаев Меделкан Мураталиевичти издейм. 1961-жылы төрөлгөн, 14-июнда. 2015-жылдын август айында Москвага иштейм деп кеткен боюнча дайынсыз болуп жатат, таппай жатабыз. Көргөндөр болсо, жардам берип койгула. Сиздерден сураныч, Москвада жүргөн мекендештер, суранабыз. Көргөн билгендер болсо, кабарлап коюңуздар. Чыдамсыздык менен күтүп жүрөм. Кыздары, балдары баары күтүп, таппай жатат, издешип, күтүп, күтүп жатабыз. Жардам берип коюңуздар, сиздерден сураныч.